Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз кышка даярдык, Бишкекке суук менен кошо ыш келдиби, көйгөй чечилеби деген теманы агында болмокчу. Эфирибиздин коногу Бишкек шаарынын вице-мэри Жыргалбек Шамаралиев. Жыргалбек мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы? Мына 31 октябрь Борбор калабыз Бишкекке жылуулук берилди. ТЭЦ-ке көмүр баягы толугу менен жеткирилди. Анан быйыл көмүр каяктан алынды? Адаттагыдай эле Казакстандан келди да. Саламатсызбы? Быйыл мынакей Бишкек шаарында өзүңүз белгилегендей 31 октябрдан баштап жылуулук берүү иштери башталды. Ушул мынакей жуманын ичи бүтпөйү, бүт системалар ошо жылуулук кабыл алуу процесстери аяктап, азыркы күнү Бишкек шаарында көп үйлөрүбүздө жылуулук бар. Негизги көмүр боюнча ТЭЦ-ден айтып кетсек, бүгүнкү күндө ТЭЦ-ке 650 тонна бул кара кече көмүрү жана 450 тонна бул Казакстан импорттук көмүрү болуп эсептелет. Бул болсо бул ТЭЦ-тин биздин борбордук жылуулук берүү борборунун техникалык ошо системасынын негизинде алынды да. Бул боюнча көмүр боюнча камсыз толук маселе жок. Ошо Бишкек шаарында баягы борбордук жылуулук системасы бар, баягы көйгөй эми анчалык болбостур дейм да, анан ал эми баягы жер жерлерде, жеке секторда, аймактарда көмүр менен камсыз кылуу баягы канчалык деңгээлде ишке ашты деген суроо болуп атат. Азыр бир кара колдон кыска тасмагын көрсөк, андан кийин ошо талкууга өтөлү. Урмат Бакыбай Сомбек, аябай тынчтык эле баары менен талашып тартышып, ой укмуш мына ишке берилди, баарын камсыздайт, жөн эле баарына запас жетет болдук эле. Мына азыркы тапта базада турабыз. Кана запас Урмат Бакыбай Сомбек, кана. Могу арадан бир 5-6 тонна экен моянын. Ошол жактан да ар адам менен талаштым эле ошол жерденчи. Жок, буюрса мына мамлекет өз көзөмөлүн алгандан кийин ушундай катуу иштейт, кыйын иштейт дедим эле тигине. Бааларын сүйлөштүм. Ол жерде негизи бул киши Рыжый Марат деген аты менен таанымал мына мага. Ушул киши мен эч кимди укпайт, мага баары бир, мен президентибиздин айткан указаниясы менен дейт кылып атам дейт. Бирок элдер нааразы, кымбат депчи. Мисалычы көмүрдүн запасы мындай тигиндей деп туруп, мындай запастабай туруп элге дүрбөтүп жөн эле укмуш камеранын баарын чыгарбагыла да, мына айтайын деген. Мына бул баягы Кара Кол шаарынын топ базаларынын биринен тартылган видео экен. Жарандык активист ушу Бактияр Касеновдун социалдык тармактардагы баракчасынан алынды да, анан баягы өкмөт жарандарды көмүр менен толук камсыздай алабыз деп жатат да. Анан Бишкекте азыр абал кандай болуп атат? Топ базаларда көмүрдүн запасы канча болуп атат? Жаңы конуштар бар да көмүр жаал, анан баасы кандай болот деген суроо бар да. Азыркы күнү Бишкек шаары мына Кыргыз көмүр ишканасы менен тыгыз иш алып барып атабыз. Негизи биздин Бишкек шаарда 7 топ базабыз иштеп атат, алар менен чогуу тыгыз иште. Ошол топ базаларда бизде 1800 тонна азыркы күнү көмүр бар. Пландык убакытка биз болсо бүгүнкү күнү 99% аткарып жатабыз ушу камсыздоо иштерин. Ошо элди баш аягы биздин элибизге, шаарыбызга 137 миң тонна көмүр керектелсе, азыркы күнү 85 миң тонна көмүр эл тараптан уже сатып алынып даярдалды. Бул иш өз нугунда, өз талабында иш алып барылып атат. Биз да өз тарабыбыздан көзөмөлдөп атабыз. Андан тышкары Кыргыз көмүр ишканасы мына 4700 тонн кара кече көмүрүн азыркы топ базаларда сатуу иштерин жүргүзүп атат. Казакстандык көмүр болсо ошо биздин антимонополиялык мекемеси аркылуу ошол бүт бары көзөмөлдөнүп
6 миң сом Казакстан жана импорттук көмүргө негизги деңгээл коюлган. 6 миң сомдон өйдө сатылуусу боюнча ушул топ базалардын ичинде. Ал иш көзөмөл биздин акимияттар тарабынан жана антимонополиялык мекемесинин кызматкерлери менен көзөмөлгө алынган. Бүгүнкү күнү курч маселе көмүр боюнча Бишкек шаарында катталган жок. Андан тышкары айтып кете элек, бул газдаштыруу биздин шаарда активдүү жүргүзүлүп атат. Бүгүнкү күнү 8 миңден ашык абоненттер газга кошулду. Жаңы бул 10 айдын ичинде жаңы газга кошулгандардын санын айтып кетип атам мен силерге. Бизде негизги Бишкек шаарында 9 конуш газга кошулуп атат. 9 конушунда иштер кызуу жүргүзүлүп, ошонун 4 конушунда газ түтүктөрү толугу менен тартылып, азыр элдер ошо газга кошуу иштерин жүргүзүп атат. Андан тышкары Бишкек шаарында жана Чүй облусунда биздин энергетика министрлиги менен биргеликте финанс министрлиги менен биргеликте аз пайыздагы насыялар азыркы күнү эки банк аркылуу берүү иштери жүргүзүлүп атат. Бул болсо Айыл банк жана РСК банк аркылуу элге аз насыяда ошо газга кошулууга атайын насыялар берилип атат бүгүнкү күнү. Ошол ар бир жараныбыз ошого да кайрылып алууга мүмкүнчүлүгү бар. Анткени газга кошулууда дагы 30 миң сомго жакын тегерегиндеги каражат талап кылат жана ошол газ отун казанын алганга да отун мешин алганга да каражат керек болот, ошого алууга мүмкүнчүлүктөр бар. Ошо Бишкек шаарында кышында көйгөй бул жана ыш маселеси болуп атпайбы, смог. Анан көйгөйдү чечүү үчүн мэрия кандай кадамдарга барат? Бир стратегия, пландар барбы? Ошолор менен бөлүшө кетсеңиз. Албетте бул Газдаштыруудан башка дагы кандай жолдору бар да? пландар негизги бизде Бишкек шаарында коюлган, жылдын башында бекилген Бишкек шаарынын өзүндүк планыбыз. Бул планга 27 пункттан турат. Ошонун баардыгы өз каалымында ишке ашырылып атат. Маселелердин эң мында орчундууларын айтып кетсек, газдаштырууда бир чоң ошого өбөлгө түзөт ушул иш аракеттер себеп дегенде биз бир үйдү газдаштырсак бул жок дегенде бир 3-4 тонна, жок дегенде 3-4 тонна көмүрдү биз жагуудан баш тартып атабыз. Ошончо бир үйдөн эле 3-4 тонна газ атмосферага чыкпайт деген сөз. Ушундай сыяктуу мына газдаштырган абоненттер кошулуунун негизинде бүгүнкү күнү жаңы конуштардан эле үйдү жылытууга эле меш алып колдонгон үйлөрүн саны 3 миңден ашты. Бул эсептеп кетсек бир 12 миң тонна көмүрдү биз атмосферага мындай өзүнчө бөгөт коюп атабыз. Андан тышкары 3600 тонна биздин мэрия азыркы күнү көмүр сатып албайт. Себеп дегенде бизде 22 от казанды толугу менен биз газдаштырып альтернативдик мына жылытуу системаларына өткөрдүк. Бүгүнкү күнү Бишкек шаарында. Бишкек шаары азыр жыл сайын 3600 тонна көмүр сатып алса, бүгүнкү күнү биз андан баш тарттык. Бул дагы атмосферага көмүрдү биз чыгарбайбыз. Андан тышкары Бишкек шаары мына жылдын аягына чейин 744 газ менен иштечү атайын автобустарды алып келип атат. Бүгүнкү күнү анын көп бөлүгү жолдордо өзүңүз көрүп атасыз. Мына жүрөт, элдер түшүп атат, колдонуп атат. Ушунун саны жылдын аягына чейин 744'кө жеткиребиз. Бул деген жалпы эсеп менен эсептесек 2,5 миң микроавтобусту биз жолдон чыгарып атабыз. Ал дагы өзүнүн таасирин мен тийгизет го деп толук ишенем. Себеп дегенде бир микроавтобусубуз, ошол эле бир эле маршруттук таксибиз орто эсеп менен күнүнө 30 литр дизелдик майды саркылчу. Ошондой эле орто эле эсеп менен эсептесек 100 тоннага күнүнө 100 тоннага жакын дизелдик майды биз дагы жагуудан баш тарттырып атабыз. Ошондо ал дагы атмосферага чыкпай калат. Ушундай сыяктуу иш аракеттерди жүргүзсөк биз ойлойбуз мындай ышты бара бара
кулдаттык менен биз келечекте жеңебиз деп ошондой сыяктуу көп иш чараларыбыз бар. Мунун бири деп бул өзгөчө атайын линиялар, жол линиялары жанакы айтып кеткен эко таксини биз ошо киргизели деп атабыз, мына шаарда өздөштүрүп аны кеңейтели деп. Жана бир чоң маселе көйгөй болгон бул мусордук полигондун түтөсү өчүрүлүш. Ал дагы бир топ өзүнүн салымын кошуп келген, бир 10% жакын ушул биздин атмосферага таасирин тийгизчи. Азыркы күнү биздин полигондо түтү түтөбөйт, түтүн жок, өрттөнбөйт. Ошол дагы биз ойлойбуз өзүнүн таасирин тийгизет жана ушундай сыяктуу жана эстакадаларды куруп жолдорду жанакы атайын оңго бурулган поворотторду кеңейтип атайын аялдамаларды жаңыртып ажыларды аялдамаларды жолдон иш түгөстө киргизип ушундай сыяктуу көп иш аракеттерди мэрия жүргүзүп атат жана уланта берет. Биз ойлойбуз ушундай иш аракеттердин жана газдаштыруунун артынан биз ушул ыш маселесин аягына чыгарабыз деп. Мына ушу менен биргеликте биз муниципалдык инспекция ишин жүргүзүп атат. Жанакы тигүүчү цехтерден чыккан калдыктар боюнча жана банялардын мындай айтканда зыян атайын бир отто колдонгон ошо тигүүчү цехтен чыккан калдыктарды жакпоо боюнча атайын рейдтер жүргүзүлүп бүт баня жана ар кандай цехтердин иш аракеттерин көзөмөлү жүргүзүп атат. Былтыр эле ушунун негизинде 245 атайын протокол түзүлүп ушундай иш чараларга каршы иш жүргүзүлгөн. Буну да биз күчөтөбүз жана көзөмөлдү курчутабыз. Анан жана жеке транспортко дагы чектөө киргизүү тууралуу бир сунуштар айтылып жатпады беле? Бир ошо номерине карата шаарга кирсин, кирбесин деген ал маселелер эмне болот? Кандай сунуштар болот? Ал боюнча азыркы маалда негизги ал долбоорго да биз келечекте бул каралат го дейм, бирок бүгүнкү күнү бул азыркы маалда мэрия тараптан анализдөө жүргүзүлүп атат. Канчалык бул мүмкүнчүлүк бар жана канчалык ушуну ишке ашырууга бизде шарт түзөт деп. Муну ошол анализден эң биринчи мэрия тараптан бүгүнкү күнү элге биз шарт түзүү иш аракеттерин жүргүзүшүбүз керек. Андан кийин мындай долбоорлорду ишке ашырганга кажети бар болсо андан кийин карайбыз. Ошо жана сиз өзүңүз айтып өтпөдүңүзбү, жана инспекция иштеп атат, рейдтер жүрөт депчи, ошол иштин пайда болушуна ушул бир себеби да болуп атпайбы? Ушу жеке секторда сапатсыз көмүр жагуу, ошол эле жана тигүү цехтеринен чыккан калдыктарды жагуу, анан эгерде ошо рейд учурунда ошондой бузуу мыйзам бузуулар мындай катталса, аларга кандай чаралар көрүлөт? Штраф эле болобу же жабылабы мончолор? Негизги бизде өкмөттүн токтому бар. Ошо өкмөттүн токтомунда жазылган атайын ушул атмосферага өзүнүн чыккан атмосферага чыккан түтүн боюнча өзүнүн ошо нормалары бар. Канчалык нормага туура келиш керек. Эгер андан ашыкча чыкса же зыян жана тигүүчү цехтерден чыккан мисалы мусорду жаккан болсо же дөңгөлөктөрдү жаккан болсо мага биз чара көрө алабыз. 7,5 000 сом атайын административдик штраф бар. Ошондой чараны көргөнгө мүмкүнчүлүк бар. Эгер ордунан текшерип ошондой жагдай аныкталса анда муниципалдык инспекция мындай чараны көрүп 7,5 000 сомдук штраф сала алат. Мисалы айтып кетсек ушунун ушундай сыяктуу неге ачыкка чыгып ошо жерден көзөмөл жүргүзүлүп катталган жерлерден былтыр эле 136 000 сом штраф түзүлдү. 136 000 сом штраф жерлерге айып пул салынып ошонун баары өндүрүлдү бүгүнкү. Анан эми ушул ыш темасын көйгөйүн баягы жыйынтыктап келгенде качан Бишкек ыш жок жашап калат да? Ушу кайсы убакыттын аралыгында пландап жатасыздар бул көйгөй чечилет депчи? 5 жылбы, 10 жылбы, быйыл эле чече албайт? Бул боюнча мен ойлойм ышты
Негизи айтып келсек, ыш бул бир жылда жаралып калган жок. Ыштын бул тетиги Советтер Союзунан бери келип аткан маселе. Ыш бир эле Бишкекте эмес. Ыш деген азыркы күнү ар бир айылда, ар бир шаарда бар. Мен аны да тактап та айтып кетсем болот. Бул боюнча ыш дүйнө жүзүндө бар. Бирок анын деңгээли ар кандай. Биз ышты такыр эле жок кылып сала алабыз деп мен айткандан алысмын. Биз ышты азайта алабыз. Ошого азайтып ар күн сайын ар бирибиз, ар бир жараныбыз өз жанынан да салым кошсо ошого. Мен ойлойм, бул чоң биз биргеликте бул ыштын деңгээлин бир топ эсе түшүргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт го деп. Себеп дегенде, эгер ар бир жараныбыз биринчиден өзүнүн машинасын, айдап жүргөн машинасын көзөмөлдөсө, ошол айдап жүргөн машинасын катализатору мисалы бар болуп, же болсо жок дегенде ошол машинасы түтөбөсө, анткени көбүбүз билебиз, көчөдөн баратып бир машина өтүп кетет, тим эле капкара түтүн булкат. Анткени ошол айдоочу өз биринчиден өз машинасына, өзүнүн ден соолугуна, экинчиден болсо ошол Бишкек шаарынын өзүнөн башка бир туугай өзүнүн керек болсо балдарына жана башка жарандарга да кайдыгер караган десек болот. Ушундай сыяктуу өзүнүн кылдаттык менен машинасына, техникасына жана өзү колдонуп аткан от казанда колдонуп аткан көмүрүнө көзөмөл жүргүзсө, мен айтам, бул дагы жакшы кадам го деп бизге чоң жардам тийгизмек. Ушу менен биргеликте мисалы колдон келсе коомдук транспорт менен колдонсо болушунча. Анткени бир үйдө биз билебиз, бир мисалы 2 киши жазса, 3 киши жазса, үчөө тең машинасы менен болуп калат. Колдон келсе мисалы коомдук транспортко түшсө, же болсо атайын мындай тротуарларыбызды да биз оңдоп атканыбыздын бир чоң себеби ушу жүргүнчүлөргө, жөө жүрүүчүлөргө же самокат, велосипед менен жүрүүчүлөргө шарт түзөлү деп. Андан көрө машина айдабай ошол менен жүрсө жакшыраак, атмосферага да азыраак зыян тиеби деп. Канчалык биз азыраак бензин жаксак, дизель жаксак, азыраак көмүр жаксак, ошончолук биздин бүгүнкү элге, шаарыбызга да чоң жардам тийгизет эле. Мен ойлойм, бул баарыбыз жапа тырмак чогуу кылган чоң максат жана чоң иш. Ошо менен биргеликте биздин мэрия жана мына бул жогорку деңгээлде биздин мамлекет жетекчилигибиздин көзөмөлүнө алдында да турат. Жапа тырмак баарыбыз бул тарапты кадам шилтесек, мен ойлойм, ышты жеңебиз деп. Мен ойлойм, бул ушундай темпте иш жүргүзсөк жана эл жактан да бизге чогуу жапа тырмак жардам берилсе, мен ойлойм, жакынкы саналуу жылдардын арасында бул ыш маселесин биз бир топ эсе азайтабыз. Рахмат. Ушу быйыл суу аз, кышында свет катаал болорун энергетика министрлиги жайында эле билдирген эле да, анан свет эгер маал менен өчүрүлө турган болсо, жана социалдык объектилердин иштөөсү кандай тартипте жүрөт да, ошол эле бала бакча, мектептер генераторлор менен камсыз болгонбу? Эми биринчиден бизде азыркы энергетика министрлиги тарабынан айтылып атат. Быйылкы жылы мына маал менен өчүрүү болбойт деп айтылып атат. Анткени ал боюнча электр энергия азыр импорттоо боюнча келишимдер түзүлгөн деп. Энергетика министрлиги бул жактан быйыл кышты мындай жагдайсыз өткөрөбүз го деп айтып атышат. Эми биз ойлойбуз, эми энергетиктерге биз ишенүү менен көз чаптырабыз. Мен ойлойм, бул маселеси ушул бул суунун аздык маселеси биз импорттук электр энергиясы менен чечилет. Муниципалдык полиция түзүү тууралуу чечим кабыл алынып, анан тиешелүү тапшырмалар берилгени маалым болду да. Анан бул полициянын иштөө багыты тууралуу бир түшүндүрмө берип кетсеңиз. Кандай функцияларды аткарат, кандай тартипте иштейт? Эмне болгон муниципалдык полиция деген суроолор болот да? Биринчиден, бул муниципалдык полициясы келип чыккан негизги жагдай бул биздин шаарыбыздын шаардай кылып туруп көркүнө чыгаралы деген максат. Биринчиден, себеп дегенде бул
Көйлөк муниципалдык полиция десе азыркы биз иштеп аткан милиция менен мындай теңебеш керек. Себеп дегенде атайын форма кийген бизде көп деген башка структуралар бар. Өзүңүз билесиз, буга чейин эко техинспекция иштейт. Налоговиктерибиз бар турабы. Булардын да өзүнүн тараптуу функциялары бар. Бул дагы биздин муниципалдык полициябыз өзүнүн максаттуу иш жүргүзөт. Бул негизги административдик кодекстин алкагында. Жана административдик кодекстин алкагында негизги тармак бул көрктөндүрүү маселеси боюнча иш жүргүзөт. Шаардын көрктөндүрүүсү. Мисалы айтып кетейин, түшүнүктүү болуш үчүн. Биз жолдо баратканда көп көрөбүз. Мисалы Бишкек шаарында мусор азыр көрүп атабыз да. Ну. Тазалык маселесин көтөрүп атабыз. Мына тазалык сенден башталат деп лозунг менен мына биздин мекемелерибиз, ишканалардын жетекчилери де ошо менен иш жүргүзүп атат. Мунун негизги талабы эмне? Биз элди биринчиден түшүндүрүү иштерин аркасынан ошо тазалыкка жана көрктөндүрүүгө көздү чаптыра ала деп атабыз. Анан эгер биздин жарандар аркылуу мындай маселени көзөмөлдөбөй жана кайдыгерлик болуп же болбосо андан өтүп барып бузуулар болсо бул негизги көрктөндүрүүнүн өзүнүн нормаларын өзүнүн тартиптерин бузулса анда биз алга чара көрүшүбүз керек. Мисалы айтып кеттим, буга чейин мына баняларды айтып кеттик. Биз ушул ышка атайын зыянсыз талапка жооп бербеген жана калдыктарды жакса, мисалы же болбосо ошо дөңгөлөктөрдү жакса, ушул муниципалдык полиция барып чара көрөт мисалы. Анткени бул биздин көрктөндүрүүнүн жана атмосферага болгон мына бул да функцияны биз көзөмөлгө алып ошол чара көрөт. Же болбосо мен жана айтып кеткен мисалдай машинасы менен түтөп баратса, абаны бузуп, ошол машинасы менен түтөп барса да муниципалдык полиция ошол машинанын ээсине да чара көрөт. Административдик талаптын негизинде 7,5 000 сом анда штраф салат. Эгер ушинтип биздин ышка өзүнүн чоң салымын кошуп атса биздин айдоочубуз. Мисалы айтып кетсек. Же болбосо көп жерден катталып атат. Биздин шаарыбызда мына ар кайсы жерде мусорду ыргытып салгандар болот. Пакет менен келип эле мусорду контейнерге жеткирбей жерге таштап салышат. Ошол жаранга мисалы чара көрөт. Ушундай сыяктуу мында биздин же болбосо кээ бир жерден бактарды кыйып салган болуп атат. Же болбосо ошол атайын жашыл зоналарга машина менен чыгып алган жерлер болот. Же болбосо ошону тебелеп салган, же болбосо ошонун үстүнө өзүнүн бир жана сатуучу атайын коробкаларын коюп алып туруп ошол жерден сата баштайт. Мисалы ал дагы биздин шаардын көркүн бузуп аткандын бир маселеси да. Ошондой сыяктуу талаптарды бузса, же болбосо ошондой шаардын көркүн бузса, же ошол шаардын көрктөндүрүү системасына керек болсо өзүнүн зыяндуулугун алып келип атса жарандарга, анда муниципалдык полиция биринчилерден болуп ошого чара көрүш керек. Бул боюнча ошон үчүн биз буга чейин бул функцияны муниципалдык инспекция аткарып келген, бирок тилекке каршы алардын негизги функциялары жетишсиз болгондуктан биз ушундай буну реформалоо иш аракеттин негизинде муниципалдык полицияны түзүү сунушу келген. Мисалы айтып кетсек, ал көбүнчө муниципалдык инспекциябыз биз жарандык кийим менен келет да. Анда жарандык кийим менен келгенде керек болсо ошол муниципалдык инспекторго кол көтөрүүгө чейин келген убакыттар катталган да. Кол көтөрүп же болбосо тил албай сөгүп ушундай маселелер катталып келген. Ошондо буну болбош үчүн биринчиден ошол келген инспектор бул биринчиден мамлекеттик органдын өкүлү катары көрүнүш керек деп форма кийгизелди отуруп биринчиден. Жанакы форма кийгизип атайын форма кийгизилет. Атайын өзүнүн инспектордук өзүнүн удостоверениеси Гөл. болот, бөлүгү болот, атайын камерасы болот, ошо
Жаран менен сүйлөшүп атканда ошонун бүт көзөмөл болуш үчүн жана эртеңки күнү бир маселе мындай катталса ошонун баарын анализдөө үчүн атайын камерасы болот. Бул боюнча ошол биздин шаардын көркүн, шаардын мындай мындай айтып келгенде көзөмөлдөө иш аракеттерин ушу шаардын иш аракеттерин бизди ушу жакшыртуу көрктөндүрүү тарапка жасаган бүт иш аракеттерди көзөмөлдөп жана ошолорду козгоп зыяндуу бир иш аракеттерин бөгөт коюу үчүн мындай муниципалдык полиция түзүлүп атат. Негизги талап мен айтып кеткендей бул биздин шаардын көрктөндүрүүсүн күчөтүүсүнүн негизинде. Демек, муниципалдык полиция бул муниципалдык инспекциянын эле базасында түзүлөт, анан кызматкерлер дагы ошо инспекциядан эле болот, э? Же жаңы башка аласыздарбы? Бул мына Дагы ошол конкурс менен башка жакта. Туура белгилеп кеттиңиз, бул муниципалдык инспекциянын базасында болуп атат жана бир гана ошо биз алардын санын көбөйтөбүз. А бюджетте бул каралды беле дагы мындай кошумча каржы. Анткени эгерде штат көбөйсө алардын айлык маянасы болуш керек. Ошол эле форма, ошол эле камералар менен баягы техникалык камсыздандыруусу. Биз бюджеттен толук кандуу ошол муниципалдык полициябыз иштөөсүнө бүт шартты түзүп беребиз. Рахмат. Ошондой эле бюджет. Анан эми дагы бир ошо шаардыктарды бир кызыктырган суроо болуп атат. Жакында ошо калаа башчы мэр алмашты. Айбек Жүнкулиев мырза келди, ал мына өзүнүн ишин баягы активдүү баштап жаткандай эле түр калтырып атат. Эмелерге чыгып, рейдтерге чыгып, көчөлөрдү кыдырып жүрөт. Анан эми иш кайсы багытта болот? Мурдагы Эмил Абдыкадыров баштап кеткен иштер аягына чейин чыгабы, дагы же жаңы стратегия кабыл алынабы? Кандай болот? Сиздер бир аппаратта чогулуш жыйын өткөрдүңүздөр да, дагы алдыда иштерди пландап жатасыздар да, ошол боюнча бир бөлүшүп кетсеңиз көрөрмандар менен угармандарга. Мен кыскача айтып кетем. Бул боюнча Айбек Жанышбекович Жунушалиевдин кыскача эле сөзүн айтып кетейин. Буга чейинки коюлган максаттар улантылат жана алдыга келечекте булардын темпи күчөтүлөт деген. Анткени коюлган максаттар ишке ашат, жазалат. Ошол багытта иш болот деген сөз жана бул боюнча көзөмөлдү күчөтөбүз деген негизги талаптарды койду. Рахмат Жыргылбек мырза, бүгүнкү бир маанилүү жана маңыздуу маегиңиз үчүн. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, ошо бүгүн биз кышка даярдык, Бишкекке суук менен кошо кыш келди, көйгөй чечилеби деген теманын алкагында болду маегибиз. Биздин эфирибиздин коногу Бишкек шаарынын мэри Жыргалбек Шабаралиев мырза болду. Жыргалбек мырза, ишиңиздерге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыга бермекчи. Бизден алыстабаңыздар, көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Саламат болуңуз.